Назарыңыздарда түз суроого 100 жооп көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүн биз сиздер менен Батыралы Сыдыков атындагы Кыргыз-Өзбек эл аралык университетиндеги мамлекеттик тилдин пайдалануунун абалы жана социалдык иштери боюнча кеп кылабыз. Аталган маселелер боюнча маалымат алуу үчүн окуу жайыбыздын мамлекеттик тил жана социалдык иштер боюнча проректору, филология илимдеринин кандидаты Сарыков Сыргак Токтосунов жагайыбыз келген. Ошондой эле жатакананын тарбиячысы Таштөмүров Сүйөрбек Арстанбекович келген. Студиябызга куш келипсиздер. Алгачкы эле суроо төмөндөгүчө болсун агай. Өлкөбүз эгемендүүлүккө ээ болгон күндөн баштап атайын мамлекеттик тил күнү белгиленип, ар бир мекеме уюмдарда мамлекеттик тилди өнүктүрүү иш-чаралары каралган. Бул маселелер биздин университетте колго алынган, кандай абалда иш алып барып келет? Рахмат. Мамлекеттик тил боюнча Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинде бүгүнкү күндө абдан чоң жумуштар аткарылып атат. Өзүңүздөргө маалым болгондой, Кыргыз Республикасында мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам бар. Ошол мыйзамдын негизинде биз дагы окуу жылынын башында, сентябрь айында ошол бир жылдык иш пландарды белгилейбиз. Ошол иш пландардын негизинде биздин университетте жумуштар аткарылып турат. Биз ушул Ош шаарынын мэриясы менен түштүк регионунда координатор, мамлекеттик тил боюнча координатор бар. Ошол координатор менен ушул университетте иш пландар түзөбүз дагы. Ошол иш пландардын негизинде жумуштар аткарылат. Бизде атайын мамлекеттик тилди өркүндөтүү боюнча ушу колдонуу чөйрөсүн кең масштабта алып баруу боюнча мамлекеттик тил борбору түзүлгөн. Мамлекеттик тил каанасы бар. Ал жерди университеттин кыргыз филологиясы кафедрасынын окутуучулары тейлейт. Биз ошо жыл ичинде мына өзүңүздөргө маалым 23 сентябрь 1989 жылы кыргыз тили мамлекеттик тил деген статус алган. Ошол 23 сентябрдан эле башталып иш пландар аткарылат. Атайын ушу мамлекеттик тил күнүнө карата биз 3 айлык жарыялайбыз. Ал 3 айлыктын калкагында университеттин профессорлук окуучулар жамаатынан, студенттеринен ушул конкурстар жүргүзүлөт. Мындан сырткары сабаттуу жазалы акциясы жүргүзүлөт. Алар текшерилип, ошол жат жазуунун жыйынтыктары угузулуп, ар бир студенттин, ар бир профессорлук окуучулар жамаатынын үстүнөн ушул сабаттуулукка багыттоо боюнча иштер жүргүзүлөт. Маданий массалык иш пландар түзүлөт. Алардын негизинде биз сынактарды уюштурабыз. Дил баян сынактары бар, көрүнөк жарнак сынактары бар. Ар бир түзүмдө ошол сынактарга жараша иштер аткарылат. Анан жыйынтыгында сөз түрдө аларды ошол бир чоң биз иш-чара уюштуруп туруп, ошол жерде сыйлоо, жыйынтыктоо иш-чараларды уюштурабыз дагы. Алардын байгелерин, сыйлыктарын ошол жерде тапшырып, ушул бир маданий иш-чара менен аяктайбыз да. Мындан сырткары ошол Ош шаарынын мэриясы менен биз эртең дагы 21 февраль бүткүл дүйнөлүк эне тили күнү. Ошол иш-чараларды жыл сайын өткөрөбүз. Мына Ош шаарында элдердин ассамблеясы бар. Ошол ассамблея менен биргеликте Ош шаарындагы 5 жогорку окуу жайы биргеликте ошондой чоң иш-чара кылабыз. Мамлекеттик тил боюнча кандай жумуш алып барылды дегенде, албетте биз мына Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия бар.
ошол комиссия менен комиссиянын берген маалыматтарын жеткирүү, анан алардын буйруктарынын, токтомдорунун негизинде ушул университетте чоң иштерди аткаруу планга коюлат. Өткөн жылы биз ушул мамлекет тил боюнча улуттук комиссиядан абдан чоң өлчөмдө китептерди алдык. Баягы котормолор, андан сырткары ушул кыргыз адабияты, кыргыз тили боюнча чыгарылган жаңы китептерден өлчөмү ушул 700-800 дананын тегерегинде. Ошондой китептерди алып келип, азыр китепкаларга өткөргөнбүз. Мындан сырткары ошол мамлекет тил канасы жана мамлекет тил борбору иш план түзүп алып туруп, ошол пландар негизинде жумуштар аткарылат. Азыр мына мамлекеттик тил борбору иш алып барат деп атпайсызбы? Анан бизде чет элдик студенттер дагы аябай көп билим алышат. Ошол чет элдик студенттерге мамлекеттик тилди үйрөтүү жолго коюлганбы? Ошол азыркы мамлекеттик тил борбору кандай иштерди алып барат негизи? Ошол тил үйрөнөм дегендерге ошол борбор жардам бере алабы? Сөзсүз түрдө жардам берет. Биздин университет дайыма айтып келебиз, достуктун куттуу ордосу деп. Бизде жалпы жонунан студенттердин саны 14,5 миңден ашуун. Ошол 14,5 миңден ашуун студенттердин бир 3 миңден ашууну чет өлкөлүк студенттер болуп эсептелет. Ошол чет өлкөлүк студенттердин күндүзгү бөлүмдө окуп аткан студенттери албетте келип эле тилди бат өздөштүр дегенден алысмы, бирок келип окуган мезгилдерде ошол биздин тил борборлоруна, мамлекет тил борборуна жана мамлекет тил канасына кайрылышса болот, Ооба, кайрылып ошол жерлерден курстардан өтсө болот. Анткени биз ошо жыл ичинде эле курстарды өтүп, анан 1 айлык окуу курстарыбыз бар, 3 айлык окуу курстарыбыз бар. Ошол курстардын жыйынтыгы менен сертификаттарды беребиз. Анан Өзбекстандан, өзбек коңшулаш өзбек мамлекетинен келип окуган студенттерибиз көп. Алар баарыңыздарга маалым, латын графикасы менен жазат. Анан бизге келгенден кириллица менен жазып атканда айрым бир проблемалар чыгат. Ошол мезгилдерде бизге кайрылат. Ошол мамлекет тил борбору алар менен тыгыз иш алып барат. Рахмат агай. Анан бул сиз жетектеген тармак өтө чоң тармак экенин жакшы билебиз. Көпчүлүк ушул студенттерди, ата-энелерди кызыктырган дагы бир суроо бар. Бул социалдык жеңилдик деген дагы тармак бар да сизде. Ошондо улам кандай категориядагы студенттерге ушул социалдык жеңилдиктер берилет? Рахмат. Университетте окуучулар кеңеши тарабынан ушул социалдык жеңилдикти берүү маселеси каралып, атайын жобо иштелип чыккан. Бизде студенттерге социалдык жеңилдиктерди берүү боюнча жобонун негизинде биз студенттерге жылда социалдык жеңилдиктерди берип келебиз. Сентябрь айында жобо боюнча жана февраль айында 2 жолу студенттер бизге кайрылат. Биз алардын тиешелүү документтерин алып, комиссия коебуз. Университетте социалдык жеңилдиктерди берүү боюнча атайын комиссия түзүлгөн. Ошол комиссия карап чыгып, ал жерде төмөндөгүдөй категорияда студенттер социалдык жеңилдиктерди алып, контракт төлөмдөрдөн бошотууга уруксат алышат. Эң башкысы баягы жашоодо, турмушта бир шарттары кичине оор болуп калган студенттерге биз жакындан жардам берели деген таризде түзүлгөн бул жобо. Эгерде ошол ата-энеси өтүп кеткен болсо, кароо шарты оорураак болсо, бул мезгилде 50% контракттан жеңилдетилет. Ата-энесинин бирөөсү өтүп калып, ошол жашоо шарты оорураак болсо кайрылса, контракт төлөмдөн 25% кыскартылат. Мындан сырткары биринчи, экинчи, үчүнчү тайпадагы группага чыгып калган студенттер болсо,
алар кайрылган учурда ошо 50%дан контракт төлөмдөн жеңилдетилет. Мындан сырткары мына Кыргыз Республикасынын улуттук курама командасына мүчө болгон студенттер болсо, буларга да жеңилдетүү каралган. Рахмат агай. Азыр эми бизде студенттердин негизинен студенттер менен иш алып барасыз да. Анан окуудагы жетишкен ийгиликтери, предметтик республикалык олимпиадалардын жеңүүчүлөрү, эл аралык спорттук мелдештерде баш байге багындырган студенттер үчүн биздин университетте кандай жардам берилип, аларга стимул катары көмөк көрсөтүлүп турабы? Биз мындай студенттерибизди дайыма тизмеге алып, жакындан жардам берүүгө аракет кылабыз. Мен жогоруда да айттым, ана Кыргыз Республикасынын улуттук курама командасына мүчө болгон студент болсо, эгерде маселен Азиян чемпионатында бир байгелүү орундарды алса, же дүйнөлүк чемпионаттарда байгелүү орундарды алса, биз аларга контракт төлөмдөрдөн кыскартууну караганбыз. Ал жогоруда жазылган 50%дан контракт төлөмдөр кыскартылат. Мындан сырткары ошол олимпиадаларга катышып же ошол спорттук мелдештерде утуп келе турган болсо, сөзсүз түрдө биз университет тарабынан аларга колдоолорду көрсөтөбүз. Андан сырткары, мына былтыр өзүңүздөр билесиздер, Баткен окуясы болуп калды, апрель айында. Ошол Баткен окуясында дагы биздин студенттерибиз окуп жатып, анан кызмат кылган студенттерибиз бар экен. Алар баягы сырткы бөлүмдө. Биз ошолорду дагы, маселен, баягы эрдик көрсөткөндүк үчүн 6 студентибизди ушул жака университетке чакырып, сыйлоо аземдерин уюштуруп, аларга да көмөктөр, жардамдарды көрсөттүк. Биздин студенттерибиз абдан таланттуу студенттер бар, абдан мыктуу студенттерибиз бар. Биз ар бирин мындай биз көзөмөлдөп, тыкыр көзөмөлдөп, аларды дайыма жардам бергенге аракет кылабыз. Биздин жакында эле бир студентибиз Кыргыз Республикасынын эркин күрөшүү боюнча 2-нчи орун алып, Кыргыз Республикасында өткөн белдеште. Ал спорт комитети тарабынан 2 комнаталуу батирге ээ болду. Мындан сырткары бизде дүйнөлүк чемпионатка барган боксерлорубуз бар. Эркин күрөш боюнча спорттун чеберлери бар. Бизде диний тарбия адистиги болгон үчүн спортчуларыбыз абдан көп. Ар бирин биз көзөмөлдөп, жакындан жардам бергенге аракет кылабыз. Анан мына жыл сайын декабрь айында бизде президентибиз тарабынан студенттерге президенттик стипендия айгарылат. Быйыл дагы 3 студентибиз президенттик стипендияга ээ болду. Бул жылда ошол 2-ден 3-төн студентибиз президенттик стипендияларга ээ болуп атат. Рахмат. Азыр эми бизде студенттер үйү дагы бар да. Азыр атайын ошол жатаканадагы биздин тарбиячы агайыбыз Сүйөр мырза келген. Жатаканага студенттер кандай тартипте жайгашат, аларга орун бөлүштүрүү кандай каралган? Рахмат. Негизи студенттер жатаканага биринчиден кезекте алар Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин студенти болуш керек. Өзүнүн төлөмдөрү бар. Биринчи семестрге 7000 сом, ошо бүт 2 семестрге 1 жылдыкка 7000 сом төлөшөт. Аны Керемет банкка барып, өздөрүнүн эсебине төлөп, андан келип өзүбүздүн медпункттан, Юго-Востокто жайгашкан медициналык пункттан ден соолугу боюнча справка алышат. Алардын ошол алган справкасын, төлөгөн төлөмдүн чегин бизге копия кылып келсе, биз бул жактан ордер жазып беребиз. Ошо ордердин негизинде барып, жайгашып, орун алышат. Жатакана төлөмдөрү боюнча да 1 жылдыгын толук төлөш керекпи же мисалы кышкы семестрге чейин жарымын, андан жарымын төлөп койсо деле боло береби же мен кошумчаласа болот,
жатаканабыз, студенттик жатаканабыз 380 орындуу. Биздин студенттик жатаканада биринчи кезекте студенттер кайрылганда алыскы райондордон болгондорду биринчи жайга аштырганга аракет кылабыз. Анан ал төлөмү 1 жылга 7000 сом, ал айына 700 сомдон түшөт. Туура келет, Туура келет. Анан жогоруда сурооңузга, маселен, биз баягы сентябрга кайрылып аткан мезгилдерде мүмкүн болушунча ошол 1 жылдыгын бир төлөтүп койгонго аракет кылабыз. Анткени баягы орун алгандан кийин биз ошол орун ошол студенттик экени белгилүү болуп калыш керек да. Анан жыл бою ошол орун ошол студенттики деп тактап коюш керек болот да. Ошол себептүү анан студенттер 7000ди бир төлөйт. Сентябрь айында жайгашкан мезгилдерде төлөйт. Андан сырткары ошол биздин жатаканада жашаган студенттердин мындай жашоосу, күнүмдүк жашоосу кызыктуу өтүш үчүн кандай иш-чараларды уюштуруп турасыздар? Студенттик жатаканага жыл башында ошо сентябрь айында эле биз августтун 26-сынан ишке чыккан болсо, ошо августтун 26-сынан баштап эле студенттерди жатаканага кабыл алган күндөн баштап биздин атайын бир жобо иштелип чыгып, жылдык план түзүлөт. Ошол иш пландын негизинде Madani Кыргыз Өзбек Элдер Алган университетинин маданий эстетикалык борборунун жигиттери менен ошо маданият кызматкерлери менен барып, алардын көңүлүн көтөрүп келип турабыз. Анан Ак Буранын боюна эс алууга, кышкы бир эс алууларга чыккан бар жок жолдору каралган. Ар бир кабатка шахмат, топ, ар кандай бир окуудан сырткары бир маданий массалык иш-чаралар менен алар бош калбай алек болушуна дагы кеңири шарттар түзүлгөн. Андан сырткары мисалы сабакка даярдануу деген да бар да, үйдө багы сабак окуп баргандан кийин анан жатаканада китепкана деген нерселер каралганбы? Жатаканада окуу залы бар. Өзүңүздөр билесиздер, азыр сабактар ошол 8:30 башталып 4-төн өтүп бүтүп калып атат. Saat 4'te. Ошолдон бүткөндөн кийин эртеңки күнгө даярдануу үчүн атайын окуу залы бар. Ошол окуу залына китептерди алып даярданса болот. Мындан сырткары ошол биздин окуу имараттар 7 окуу имараты бар. Ошонун баардык жерлеринде китепканалар бар, окуу залы бар. Сабакка сөзсүз түрдө даярданганга шарттар мыкты. Ошол эле ошо жатаканада мисалы чыгармачылык менен эмгектенип, бир ийгилик жараткан студенттерге дагы ошол жалпы студенттердин катарында бир стимул катары кандай бир белектер берилип турабы? Университет тарабынан биз ошол студенттер үйүндө дагы 1 жылдык план түзүлөт. Ошол тарбияч тарабынан 1 жылдык план түзүлөт дагы. Ошол план негизинде жумуштар аткарылып, ар бир даталуу майрам күндөрүнө карата сөз түрдө бир майрамдык салтанаттар уюштурулат. Ошол майрам салтанатта биз университет тарабынан, университетте бириккен профсоюз уюму бар. Ошол бириккен профсоюз уюму тарабынан белектерди алып барып, ошол жыйынтыктарында студенттерди сыйлап, белектерди берип турабыз. Анан ошол тартип маселеси кандай жолго коюлган жатаканада? Эми студентпиз, ар кандай жагдайлар болуп калат. Ошондо студенттерге кандай мындай чаралар көрүлөт? Тартип бузган студенттер үчүн жатаканада жашаган. Студенттер үйүндөгү тартип маселеси бизде мыкты жолго коюлган. Ал жерде штатта бир тарбиячыбыз бар, комендантыбыз бар, кастелянша бар. Мындан сырткары биз шаардан баягы отдел охрана ошол уюм менен келишим түзүп, алар менен дагы баягы студенттердин коопсуздугун кароо боюнча колго алганбыз да жумушту. Анан мындан сырткары эгерде студент тартип бузуп аткан болсо, биз студенттер үйүнөн чыгарганга келишимде караганбыз, өздөрү кол коюп берет. Эгер тартип бузулган студент болсо, студенттер үйүнөн чыгарылат. Бизде студенттер үйүндө тартип бузган студенттер жок. Студенттер үйүнөн чыгып калбайын деп жакшы жашашат экендан да. Андан сырткары мына агай азыр бизде студенттердин жетишкен ийгиликтери боюнча кеп кылбадык. Анан ошол жетишкен ийгиликтердин артында да бир-эки кемчиликтер болот. Бул мисалы шаардык, облустук, республикалык, андан сырткары эл аралык маданий иш-чараларга катышуу учурунда мисалы студенттердин сабактарга катышуусу үзгүлтүккө учурайт да.
Анан алар модул сессия тапшыруу учурунда аларга жардам көрсөтүлөбү, кандай? Мен бул жерге мындай жооп бергим келет да. Биз жогоруда да айттык, биздин мыкты студенттерди дайыма ушул университет тарабынан жардам берип, аларга шарттар түзүүгө аракет кылабыз. Биз университеттин мыктыларына студенттер күнү бар, 17 ноябрь студенттер күнү, жаңы жыл бар, Норуз майрамы 8 бар, 23 февраль. Ушундай майрам күндөрүндө ар бир мыкты студенттерди сыйлап, университеттин ардак грамоталарын, шаардын, областтын грамоталарын берип, мындан сырткары аларды мына жылдын 6 айлыктын жыйынтыгы менен, жылдын жыйынтыгы менен эс алууларын уюштуруп, аларды дайыма мындай мыкты деңгээлде жардам бергенге аракет кылабыз да. Быйыл мына Чыйырчык эс алуу борборуна барып келишти, жайдын күнү Арсланбабка барып келишти. Былтыркы жылдары Сары Челектерге жөнөттүк, мыктыларды дайыма ошондой колдойбуз. Анан эми баягы суроого, мына модул экзаменден кыйналат дегенге мен кошулбайм. Анткени Баягы сабактарына үзгүлтүккө учурап калган учурлар болот. Анан ошол учурда мугалимдер сен келбегенсиң сабагыма деген. Мен жооп айтайын. Биздин мыктылар бир иш-чараларга катышам, же ошол олимпиадага барам, же спорткучуларга катышам деген учурда алдын ала тизме түзүлүп, билдирүүлөр берилет дагы, сабактардан ошол жетекчилик тарабынан бошотулат. Анан ал буйруктардын негизинде чыгып бошотулгандыктан андай проблемалар азырынча бизде болгон жок да. Мен айтайын дегеним, мен буларга мисалы ошол убагында тапшыра албай калган учурда аларга кошумча убакыт мөөнөт берилеби, же алдын ала тапшырып коюп кетишсе болобу? Бизде мыкты студенттерибиз дайым эле мыкты. Андай проблемаларга кездешпегенге аракет кылабыз. Биз алдын ала ошол пландарды түзүп иш-чара аткарып атканда ошентип сабактардан уруксаттарды алып гана жөнөтө алабыз да. Анан мен азыр иш тажрыйбамда андай маселелер болгон жок. Биздин студенттер дайыма мыкты. Рахмат агай, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушул жалпы университетте аткарылып жаткан мамлекеттик тил жана социалдык иш багыты боюнча кенен маалыматтарды бердиңиздер. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз студиябызга убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн. Кадырман көрөрмандар, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип чыкты. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта туруңуздар.